Ташиев, мамлекетке чыкканчылык кылгандарга күч органдарынын жообу катаал болот. Бүгүн 2 сентябрда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Facebook-тагы баракчасына билдирүү жарыялады. Кимде ким мамлекетке чыкканчылык кылса, кимде ким мамлекеттин ичине бүлүк салуу аракеттерин жасаса, аларга аёо болбойт. Күч органдарынын жообу андай жарандарга катуу болот деп жазды ал. Булак Серепкежи. Саясатчы Адахан Мадумаровты сотко алып кетишти. Саясатчы Адахан Мадумаровтун бүгүт чарасын кароо үчүн Бишкектин 1 май райондук сотуна алып кетишти. Видеодон саясатчы баткен боюнча баягы жумок деп айтканын угууга болот. Ал кыргыз тажик чекарасындагы тактала элек 4 көчө тилкеси боюнча айтып жатышы мүмкүн. Буга чейин башкы прокурор Мадумаровту кылмыш жоопкерчилигине тартуу үчүн парламенттен уруксат сураган. Жогорку кеңеш буга макулдугун берген. 2009 жылы Мадумаров коопсуздук кеңештин катчысы болуп турганда Кыргызстан тажик тараптан талаштуу 4 көчөнү 49 жылга ижарага алып жатат делген протоколго кол койгон. Кыргызстан бул документти тааныбайт. Булак Спутник Кежи. Удалось возможность, вообще не представилась возможности даже переговорить. Адвокат ему предоставлен государственный, поэтому даже своего адвоката еще не предоставили. Из руководства никого нет МВД. Какую-либо информацию получить мы тоже не смогли. Поэтому сейчас его, я так поняла, везут Первомайский суд для избрания меры пресечения. Я думаю, там уже будет, может, как-то... Вам удалось с ним поговорить? Нет, нет. Не дали, да? Да, не предоставили такую возможность, к сожалению. Да, ну, наверное, сверх какое-то секретное дело. Я не в курсе. Бул жерде бүгүн күндө Адан Кысанбаевич ушул ички иштер бөлүмүнө тергөөгө алып кирип кетиптир. Саат 11:30-12 чамасында ошол баласы менен 13 жаштагы баласы менен селде жүргөн учурунда эле үй тарабында машина менен 2 машина менен спецназдар келип алып кетишкен. Негизинен бул жерде ошол баласы менен кошо бул жакка алып келинген. Баласы бир аз кичинекей бала, чочуп калган, азыр алып кетишти туугандары. Кайсыл берене боюнча эмненин негизинде кандай биздин маалымат жок. Мамлекет тарабынан бир адвокат берилиптир, бирок азыр өзүбүздүндөгү адвокаттарды күтүп атабыз. Келер менен маалымат болор менен силерге маалымдайбыз. А мурун допроско барып келбеге жанагы ген прокуратуранын иши боюнча? Жок, ал мурунку эмелер боюнча, бул жаңы жагдайлар боюнча болуш керек. Жаңы жагдай деп атышат, эми кандай эмне боюнча маалыматыбыз жок экен. Ал мурунку жанагы ген прокуратурага, башка прокуратурага болгон боюнча маселе жабылган эле да. Бул кандай көтөрүлүп атат, бизде азыр ойлонуп атабыз. Бул эми жана жогорку кеңеште айтылган 2 ишке байланыштуу болушу мүмкүн да, туурабы? Жогорку кеңеште комиссиянын чечиминде ал жерде бир эле ишти калтырган эле да. Жанагы тең права делосу боюнча ал жерде макулдук берилген эмес. Болгону ошол 275 метр боюнча каралган эле, макулдугу берилген эле. Менимче ошол 275 метр боюнча кайра балким карап атышкандыр. Бирок маалыматыбыз жок. Урушуп турабыз.